Ассалому алейкум, достор! Бүгүн 30-август. Оштогу жанагы баарыбызга кызык болуп аткан жөө жүргүнчүлөр үчүн өтмөк мына ачылды. Уже адамдар кадимкидей чыгып түшүп, транспорт үчүн дагы жол ачылды, мынакей, көрүп атасыздар. Ну, бирок курулуш иштери толук бүтө элек. Ошентсе дагы уже кадимкидей движение. Мына бул жакта, ал могу жерден Шумкарбекти көрүп калдым, капитал курулуш башкарма. Салам алейкум, Шумкарбек мырза, куттуктаймын! Жакшысызбы, рахмат. Майлуу сүттүү берекелүү болсун, көп көп кылымга кылымды курулуш болсун. Ооба. Менин YouTube каналымдын көрөрмандарына бир мындай бир кайрылуу кылып койсоңуз. Бул бүттү, уже жол ачылды да, мына, кудай кааласа. Мына, кудай буюрса, бүгүн өтмөк бүтүп, негизги конструкциясы бүтүп, пайдаланууга берилди. Шаардыктар, мына, мен сүйүнгөнүм, баягы буга чейин айтып атышпадыбы, адамдар өтөбү, өтпөйбү деп. Мына караңызчы. Ооба, аябай көп толуп кетиптир, ооба, өтө. Уже баягы машиналар жук. Уже баягындай пробка жок. Пробка жок. Адамдар деле, уже биздин адамдар деле жанагындай коркуй, биз кыргызчылык деп бергенден өзүбүз ошо стресстен чыгышыбыз керек экен да. Ооба. Уже биздин адамдар деле. Мына, уже канча адам бар айланып, мынакей, лестницалар толо толо болду. Бир саат болду ачылганына, ушул жерде турам атайын. Эмне болуп атат? Себеби жана өзүңүз жасап, өзүңүз жасаган ишти өзүң текшерип, пайдасы тийсе сүйүнөсүң да. Ооба. Мындай адам өтпөй калабы деген коркунучтар болот. Ооба, чыгабы, чыкпайбы деп. Азыр мына бир сааттан адамдар чыгып батпай, карасаңыз. Мынакей, мына. Мен чындап кубандым, көргөнүңүзгө. Мына эл аябай көп, мынакей. О, экран болсо, монитордо аябай сонун чыгып тур. Алдына да коюлду да монитор. Бүт бар эртең. А, мына LED экран. Бул реклама үчүн да иштей берет. Реклама үчүн да иштейт. Сонун. Иш чаралар үчүн да, жанагындай кулактандыруу катары. Сонун, сонун, сонун. Мына карагыла, достор. Мына мынакей мост. Эл аябай көп да. Чын эле толуп толуп чыгып атат элдерчи. Жакшы, негизи шаарыбыз үчүн аябай жакшы курулуш болду. Эртеңки 31-августта Ошто аябай чоң мааракелер болот. Күрөш, ат чабыш, улак, майрамдык иш чаралар болот экен. Ошко келгиле. Сонун, э? Ушул, достор, мынакей, кудай кааласа, ушул өнүгө берсин. Комментарий жазып коюңуздар. Комментарийлер жазып коюңуздар, лайк басып бөлүшүп дегендей.